мен адасып атырмын. Элдин уулу. Корпуселерде коюп, кечирип койгон. Мен жалпыларды ордон кечирип сурайм. Ар ким ар алганда айтып. Касырлык калайык кал. Акмат ошол жакта отурса, Сооронбай Шарипович креслодо отурганда биз эч качан жол бербейбиз. Сооронбай Шарипович чыгып элдин жанында отурса, Акмат чыкты же отурсун эмне? Отурган жумушорду бошотсун. Биз эки саат күтөбүз. Азыр элдин алдына чыгып, бул жерде биз эл атынан стондон коюп беребиз. Отурсун ошол жерге Сооронбай Шарипович. Анан эгерде Акмат эки саатта чыгарбаса, анда жумуш ордунан бошоткон деген талап кылабыз. Алайык, мен калкым ушул жерде турган, мен мына чапалак айынан оркеле курбандардан умай болом. Ушу умайын болдоп кеди өкүп түшөрдө алып кетесин бизге азыр. Чокма көтөр кара мен ушу кара аласын эч. Күнөсү жок. Күнөсү жок. Атамбаевди. Ушу Атамбаев аркалыктан ичип жүрүп ушу чалып. Шок баштыктан калай кар. Чыкка бүгүн кеди өкүп алып кетесин астыбызга. Мен чокма көтөрөм мен бул. Эркекти жок кыл.